Саламатсыздарбы! Менин атым Токтобай кызы Салтанат. Ушул Терек Суу айылында 20 жылдан бери ушул жака келин болуп келгем, 20 жыл болду. Ушу мен ушу айылга, Терек Суу айылына келгенден бери ушул могу ат башы эме Ача Кайыңды, эме Терек Суу жолу ортосу эч кандай бүтпөй келет. Мындан бизден, Терек Суудан нары эме бар, Калинин айыл өкмөтү бар. Биз негизи Ак Талаа айыл өкмөтүнө караштуубуз. Анын жолу буякта бир аз жакшы болсо да, аяк вообще эле машина каттабай калган ал жаккачы. Ушу биздики жол көйгөйү аябай кыйын да. Мисалы үчүн, биз ат башыга барганда эч кандай, мындай айтканда, бул Терек Суудан эле таксилер чыкпаса, кайра биз Терек Суунун таксилери менен эле келбесек, бияка машина каттабайт. Жолу жаман деп эле келбейт. Бул эме жагы менен эле, Дыйкан, Кара Суу жагы менен айланып келет дагы, бул жалгыз эле Терек Суу айылы калып калат. Жолдун жамандыгынан машина жок. Анан ат башында жүрөбүз, ат башынын таксилерине айтабыз, ал асмандын башына айтат. Ошо менен бизде аябай жол көйгөйү. Анан ушул биздин айылдын көйгөйү ушу Мелис Жунусовдун программасында бар экен. Окуп таанышып чыктым. Ошондон кийин ушу мен добушумду Мелис Жунусовго берем. Сиздер дагы карап, ойлонуп, чыныгы эмеңиз, добушуңуздарды ушу Мелис Жунусовго берүүңүздөрдү сурайм. Мен өзүмдүн добушумду ушу Мелис Жунусовго берем.